Кийинки сөз Икрамов Тазабек Икрамовичке берилет. Рахмат, Нурбек Өмүрбекович. Алмаз Акунжанович, мен маселелер көтөрө турган маселе Сузак айыл өкмөтүндө 50 000ден ашык жашоочу бар. Ошол жерде учурда 12 мектеп эскилиги өтө жеткен. Анын арасында 3000ден ашуун окуучулар окуган Сайдулла Акбаров мектеби бар да. Мына ушул мектепти жаңылоо боюнча бир топ маселелер да көтөрүлгөн. Бүгүнкү күнү ошол жерде жергиликтүү депутаттар өздөрү аракет кылып, проекттерди түзүп, Замир Мураталиев көчөсүнө көчүрүү боюнча ошол жерден жер бөлүп берилген да. Мына ушу 225 орундук проекттери даяр болуп турат ошол жердечи. Буга чейин премьер министрлер барып, баардыгы ошол жерге мектепти бүтүрүп берүү боюнча сөздөрүн берген. Алмаз Акунжанович, ушуну.